Президент Садыр Джапаров расми иш сапары менен Японияга барды. Аны Ханеда эларалык аэропортунан Япониянын тышкы иштер министри Киото Цуджи тосуп алды. Биринчи айы менен бирге мамлекет башчы император Нарухито жана императрица Масака менен жолугушту. Император Садыр Джапаровдун Японияга болгон сапары кыргыз-япон эки тараптуу мамилелеринин бүтүндөй комплексине оң таасирин тийгизет деген ишенимин билдирди. Өз кезегинде биз тарап императорго терең сый урмат билдирип, ага Рейва жаңы доорунда түбөлүк күлдөп өнүгүүнү жана бакубатчылыкты каалады. Андан соң парламенттер аралык байланыштарды өнүктүрүү маселелери талкууланып, анда президент Япония тарапка демократияны чыңдоо жана өлкөнүн социалдык-экономикалык өнүгүүсүнө көрсөткөн колдоосу үчүн ыраазычылык билдирди. Япония парламентинин өкүлдөр палатасынын спикери Фукусира Нукага акыркы жылдары парламенттер аралык өз ара аракеттенүү жогорку жана ишенимдүү деңгээлде өнүгүп жатканын баса белгиледи. Ошондой эле парламенттер аралык кызматташтыкты мындан ары да кеңейтүүгө кызыктар экенин ырастады. Эксперттер расмий макамага ээ болгон бул сапар жемиштүү болот деп ишенишет. Анткени экономикалык жактан алганда Ротоба, Япон бизнесинин ассоциациясы, Жата, Япониянын туроператорлор ассоциациясы жана башка ири компаниялар менен жолугушуулар пландаштырылган. Япония и Кыргызстан имеют много общего и гигантского. Бул сапарды көп жылдан бери күткөнбүз. Дагы башка тармактарда кызматташабыз деген үмүтүм чоң. Ийгиликтер дагы алдыда. Негизинен Япония Кыргызстанга эң көп грант берген мамлекеттердин катарын толуктайт. 2005 жылы 250 миллион доллар насия, 170 миллион доллар гранттарды берген. 2 жыл мурун өлкө боюнча мектептерге техникалык жардам көрсөтүү үчүн 5 миллион доллар, өткөн жылы мектептерге миллион долларлык компьютерлер келген. Белгилүү болгондой, акыркы жылдары эки өлкөнүн ортосундагы экономика жана инвестиция тармагында кызматташуу жакшырууда. Экономика министрлигинин маалыматына таянсак, 2022 жылы соода жүгүртүү 93 миллион долларды түзүп, 2021 жылга салыштырмалуу дээрлик 5 эсе өскөн. Экспорт 2,6 эсе жогорулаган. Ушул жылдын январь-сентябрь айларында биз соода жүгүртүүбүз 187 миллион долларды түзүп, былтыркы жылга караганда 3,3 эсеге соода жүгүртүүбүздү өстүрө алдык. Биз Япониядан азыркы кезде автоунаалардын тетиктерин, ар кандай техникаларды импорттайбыз. Ал эми Японияга болсо биз өзүбүздүн айыл чарба продукциябызды, анын ичинен балды, жаңгактарды, мөмө жемиштерди, андан тышкары жеңил өнөр жайды экспорттайбыз. Кыргызстан менен Япония экономикалык тармактан тышкары билим берүү, маданият, туризм тармагында кызматташат. Бул багыттар боюнча да жакшы натыйжалар болору күтүлүүдө. Альбина Айбекова, Бекзат Маршрапов, ЛТР, Бишкек.